Достор, баарыңыздарга салам! Менин атым Асель, 26 жаштамын, медицинский факультетте окуймун, бешинчи курста. Мен бул компанияга эмнеге келип калдым, сиздерге айтып берейин. Мен бул компанияга, мен өзүмдө аллергия бар болчу. Жазындасы дарактар гүлдөп баштаганда чаңга аллергиям бар болчу. Мен аптеканын, врачтар айткан дарыны ичип көрдүм, алар мага временно эле жардам берди, бирок кайра эле повторно аллергиям боло берип, аябай кыйналганмын. Мен бул компаниянын продукциясын алып ичкениме уже 5 ай болуп атат. Мен Vital 5ти алып ичтим. Vital 5 бул бүт организмди очищение кылат шлактардан. Анан плюс чайын ичип көрдүм, чай аябай сонун, ичип көрүңүздөр. Аллергиям азыр жок, кудайга шүгүр. Мурун косметиканын кысын дагы колдоно албай калчумун аллергиям болгондочу. Себеп дегенде, менин көзүм аябай страшно болуп кызарып кетчү, беттерим да кызарып, тырманат элем аябайчы. Азыр сонун косметиканы колдономун, көрүп турганыңыздардай жакшы элемин азыр, результатым аябай сонун, баарыңыздарга сунуштаймын.